Алермакс. Аллергиядан чексиз эркиндик. Кулактандыруу: сиздин сыналгыңыз «Эл эмне дейт» тармагына кошулду. Урматтуу айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда «Эл эмне дейт» долбоорунун экинчи сезону. Менен окуялар, эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман, эл эмне дейт? Сыналгыдан көрө Кыргызстаным, эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбадым, эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дем, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Элим эмне дейт? Эл эмне дейт? Чоң рахмат, жакшы тургула, чакырып тургула, чалып тургула. Сизге рахмат. Ой, силерге рахмат да, силер эчтеке эмес да, эчтеке эмес да. Нан деп кетиңиз. Албетте. Амин. Ай, Жакшы биротоло тургула. Чай кайнап калды го, чай ичип кетпейсизби? Чай ичип кетиңизчи. Ооба. Жок, ушуну жөн эле коеюн, ушуну жөн эле коеюн. Мен шашып аттым эле, э. Жакшы тургула, жакшы тургула, алтындарым. Бирок чоң рахмат, чоң рахмат. Омин. Рахмат чайга. Рахмат, жакшы тургула. Чай аябай сонун болуп тур. Мен жыла берейин, э? Тамак деле бышып калды го, тамак жеп кетиңиз. Тамак бышып калды. А, жок, тамак кеч болуп кетет. Жок, отура бермек элем силер менен кечке эле. Жок, рахмат. Жок. Ай, рахмат, тамагыңа сонун болуп тур. Мен эми акырындан жыла берейин. Баарына рахмат, баарына рахмат, ыраазымын. Кеч болуп калды го, сиз жатып эле кетиңиз. Жатып? А, кой, жок, ой, мен Жок, жатып эле кетиңиз. Жок деп атам, уят да болбойт да мындай, жок. Жаздык керек болсо айтып коюңуз, э? Жакшы жатыңыз. Кой турулачы. Мен жатпайм, менде деген үй бүлө деген бар, мен эмне эле кылып атам деп атам. Мен кетейин, ой, кеч болуп кетти, ой. Чоң рахмат, силердин сыйыңарга аябай меймандос экенсиңер дегендей. Светиңерди оңдоп койдум тиги ваннадагы. Краныңар акпай калды. Сантехника дегенде мен чачып коем да. Ошол жакшы тургула, берчи инструменттеримди. Болду. Жакшы тургула, чоң рахмат, чоң рахмат. Жакшы болуңуз. Баары жакшы болду, э? Чалып тургула. Чалып тургула. Аябай жакшы байке экен, э? Ооба, аябай. Аты ким эле? Билбейм. Көчөдөгү балдар топтору болжол менен ушинтип пайда болот. А бул Чолпонбек. Райондо Ванчопа дешет. Бүгүн Ванчопа өзүнө жаңы топ түзөт. Ха-ха-ха, кой, жигиттер. Кой. Хи-хи-хи, кой. Жашоо, жашоо. Силер ха-ха деп өзүңөр районуңардын атын чыгара албайсыңар, жигиттер. Бүгүн кругубуздун, өзүбүздүн бандабыздын атын ойлоп табышыбыз керек. Менде бир вариант бар. БКШЧ. Ал кандай чечмеленет, братанё? Бат кыймылдаган шок чечектер. Братан, может, эжеже коебуз, эжеже. Эжеже? Ал кандай болот? Эркекче жүргөн жигиттер бул. Эжеже. Эжеден көрчү, байкеке болбойлу. Ал кандай болуп калат, братанё? Баарын айраган кечки карышкылар. Базар жок, братанё. Эжеже деп коет, байкеке болгон. Же болбосо неме болгон? БКСР. Кандайча, БКСР. братан? Ал эмне болот? БКСР. Буюрса келечекте симпатичный рекеттер. О, братан, базар жок, братан. Не, суюк, суюк, суюбачы, суюбачы. Суюбайлы, БКСЧ эле болобуз, БКСЧ. Туура. БКСЧ кандай эле? Бат кыймылдаган шок жигиттер, братанё. Жигиттер эмес, чечектер. Чечектер, Бат братан. кыймылдаган шок чечектер. Болду, биз БШЧК болобуз анда, э? Салам алейкум, братан, салам алейкум, салам алейкум. Как вы, жиги, жигитарианцы? И, быштак, түрт сөздөрүңө, не? Зыныкычын балдары понтко чакырып атат го, братан. Алар ким эле, братанё? Западтын нормальный качок жигиттери. Ой, братан, алар көп да, братан. Көп да, көп да, алар менен намысы карабыз, ая жок да, көп да. Копченый, копченый болсуң да, копченый болсуң да. Мына, ÖБ. Өйдө жактын өкүл балдары. Жана ПЦБ. Почти центровский балалар. Бизди болсо поддержка кылып келет. Туура. Алар эмне поддержка? Эмне дегенде ПЦ, ФТ менен общение болбой калышкан. Эмне дегенде ЛТРХ, МТФЮнун балдары менен жана БЭМС менен Союз менен аралашпай калышкан. Ошондуктан ПЦБ менен ÖБ бизди колдоп атпайбы. Ошону эмне болуп кетти, братанё? Кимиси ким экенин билбей калабыз го дейм, братанё. Кимиси ким экенин билгенде анда рамсы болмок эмес да, баары бири бирин билсе. А, туура, братанё. Ошон үчүн рамсы кылабыз, ошон үчүн понт болот да, ким эмне экенин түшүнбөй атпайбы. Бас. Туура, братанё. Чуток, сен астыга чуркап, бышышкан балдар келип атат да. Оңго кол, братанё. Мен карма. От души, братанё. О, саат келип калды. Саат. Жакшы, жакшы, жакшы алып баратат, чоң алып баратат. Балам берип койгочу. Нан берлештим. Нан бар. Ай, эже, эмне эле болуп атасыз? Той эми башталды го. Кандайчы эми эле? Эми эле башталбады. Саат 6 болду. Апи, мен баарын берип атсам, мен той бүттү экен деп баягы. Кечирип койгула, мынакей баарын калтырып атам. Мына, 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 мына. Мына конфеттер. Ай, эжеке, эжеке, сиз ким тарабынан келдиңиз? Ким тараптан? Тиги жанагы ким, жанагы сенин тууган жанагы кимчи жанагы? Ким, Аскатпы? Жок, жок, жанагы. Кармагыла, кармагыла, кармагыла. Тизмеден чыкпайбыз, бюджетти да унутпайбыз. Канча? Кудай ай. Чынбы? Майрамдык дасторкондо жайганга көп коротуу кереги жок. Нектар солнечный болсо, бюджет аман. Шаттуу үй бүлөбүздө жаңылык. Табигый шире менен даамдуу Буратино солнечный. Балам, эмне кылып атасың? Мугалим өңдү тартып кел деди. Бул кичинекей эле сарай го. Ата, биздин үй ушундай эле го. Ушундай эми. Ушунун баарын баары көрсүнбү эмне? Эч, кошкубай боло. Жакшы үйдө жашайт деп ойлосуң да. Кийин ушундай салабыз деп. Мына, эки адаш кылалы. Эки адаш болсун, могул жерде балкон болсун, окон. Могул жерде чоңураак болсунчу үй. Бул жерде джип тарталы, джип. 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 Демек, үч этаж болсун. Могул жерде дагы мансард. Могул жерде дагы бир. Эң чоң үй дейт. 5 коюптур, Азаматсың балам. Мен балам да ушу, мен тарткан мен балам. 5. И баса атам. Эртеңчи биздин үйгө Азия Карбековна жана баардык классташтарым чай-питьяга келет. Эмнеге биздикине келет? Биздин үй эң чоң болуп атпайбы? Айнаш! Балаң карачы эмне кылган? Эртең конокто сал өзүңү. Мен жездемдердикине кеттим. Шаарыбыздын кымбат ресторандарынын биринде өз жумушумду кыйын билем деген Айжамал официант болуп иштейт. Сиздин саатыңыз. Жок, бул чоңусу мага эмес. Бул тетиги столдо отурган сулуу кызга менин атыман деп коесузбу? Жактыбы? Ооба. Тетиги кызбы? Ооба. Жаман романтиксиз го. Менин атыман деп коюңуз, э? Сиздин атыңыздан конечно. Азыр. Жамал. Чакырып атат сени. Эмне? Чакырып атат сени, тур. Болчу муй? Тийбейм уга. Тийбейм. Кечиресиз, Чыңгыз. Бердиңерби? Эмнени? Салатты тетиги. Аябай даамдуу болуптур. Иә. Ооба, бердим, бердим. А эмнеге мени карап айтат? Кызытайсыз го. Мен салат берип койсо, сизди карап калыш керекпи? Ой, анда эмне кылыш керек? Мындай башкача подход кылууга, тамак алып берип эле мындай. Тамак алып бериш керек. Анда мындай кылыңызчы, могу менюдагы эң кымбат тамакты менин атыман деп тетиги кызга айтып коюңуз. Серьезно? Серьезно. Романтик. Өлөт, өлөт. Тамак деген өлөт. Мына. Кичине бөлүшүп койсоң. Так, колум. Мен чийгим бул. Тура, сен карап атат дагы. Чакырып атат сени кайра. Давай болбу? Тийбейм, тийбейм. Тийбе. Тийбейм. Тийбей кал. Чыңгыз, эмне мени такыр карап айтат? Кызыктайсыңар го. Ал купкургак тамак жеди. Анан эмне, суусунду алып берип койгула да. Анда менин атыман яблочный сок деп коесуң. Жок, яблочный болбойт. Апельсинный сок алсаңар, мага апельсинный жагат. Ой, силерге жакса, эмнеге тиге жакмак? Кыздардын баарына жагат да. Анда апельсинный сок деп коюңуз менин атыман. Точно? Менин атыман. Романтика го. Эки жолу айттың, конечно, сенин атыңан. Кечиресиз, Чыңгыз. Тети кыз кетип баратат го. Просто сизге туура эмес кыз түшүп калды. Ай, чайка экен да. Чайка? Жаман чайка экен. Анан силер эртең келе эле. Эртең сулуу ничешка кыздар кетип мага окшогон. А канчада келиш керек? Обед убагында келгиле. Как раз курсагым ачып калат. Иә. Эме, обед убагында келгиле, нормальный кыздар келет дейм. А сиз жардам бергениңизге эмне кылайын? Эчтеке деле кылбай эле коюңуз. Тамак алып берейинби? Жок, мен андай кыздардан эмесмин. Мага просто жакшы чийбей калды деп кеттим. Рахмат. Анда счет берип коеюн. Рахмат. Бул Кемин. Кеминдин тургундары бири-бирине сый-урмат менен сылык сыпайы, тынчтыкта жашашат. Бирок жумшак мамиле жашоодон тажагандар дагы бар. А бул болсо Акуновдордун үй бүлөсү. Бул үй бүлөнү кыпкыйын, капкайын эне башкарат. Ким бул? Мен ач. Ий, жаным, келдим мен, аябай ачка болдум. Ий, кокуй. Ай, эмне болду сага? Жан, ыйлап атасыңбы? Ооба. Эмне болду, айтпайсыңбы? Эмне болду, эмне болду? Карачы, колдорум ооруп атат. Эмнеден, эмне? Айтпайсыңбы? Күнүгө мына идиш жууйм, үй сыпырам, буттарым ооруду, чарчап атам. Апам мени тилдейт, апам жаман көрөт мени. Болду, болду, ыйлап. Азыр апам менен сүйлөшөм, э? Азыр ыйлаба, ыйлабачы, болду, азыр апам менен сүйлөшөм. Суу кантип болсун? Апа, мен сиз менен сүйлөшөйүн деп келдим. Сиз, апа, келиңиз, жумуша бербеңизчи. Ал күндө чарчап атат, эртең менен туруп балдарды карайт, идишти жууйт. Апа, кичине аяп коюңузчу, ооба. Неме, жумшагандан дагы сиз дагы тилдейт экенсиз. Апа, апа, коюңузчу. Тилдейт экенсиз, урушасыз ал. Ал эми сиздин келиниңиз, ал кызыңыз дейт, апа. Аяп коюңузчу. Апа, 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 болду. Дагы бир жолу келиниңизди ыйлатсаңыз, мен сизге аябай катуу таарынам, апа. Антпеңиз, болду. Словно пророческое откровение. Я влюблен, и ты та, чей образ живет в моем сердце. Моя возлюбленная. Ий, апа, эмне болду сизге? Баары жакшы эле? Эмне ыйлап атасыз? Тиги Айжан. Айжан ыйлап атабы? Такыр укпайт мени. Бир айтам, беш айтам. Сөзүмдү эки кылып такыр укпайт мени. Эй, жалгыз апаңар койсун. Ооба, апа. Кыйнайсыңар да ушинтип. Азыр азыр сүйлөшөм, келиңер, сүйлөшөм. Айжан! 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 О. Айжан! О. Эмне кылганың, эй? Апам ыйлап атат, бетиң барбы сенин? Ай, сени келин дейт, эмне айтышасың, эй? Эмне айтышасың, апам ыйлап атпайбы, эй? Айтышпачы, айтышпачы, суранам сенден, эй. Ий, башты оорутпачы. Ооба, Эркин келгенге аз эле калды. Мен барып сериалымды көрөйүн, как раз грустный моменти келген. Аябай ыйлайт окшойм. Аллергия сизге толук жашоо менен жашоого тоскоол болуп жатабы? Жаңы дары Алермакс. Алермакс. Аллергиядан чексиз эркиндик. Таң калыштуу, бирок кыргыздарда ушак деген нерсе жаңылыктан дагы тез жетет. Балам Москвадан акча салбайбы? Аны банктан ала албай эсиме отпайбы? Балаң Россиядан акча жибере албайт атабы? Айнаштын баасы Россияда ошо иштей жүрдү. Апы, ошо Россияда кризис окшойт. Уктуңбу? Эмне? Орусияда тынч эмес экен. Ошол жакта бир митинг болот окшойт. Москвада. Өзү чогулуп тур Айнаш. Көтөрүлүш болот дейт жакында. Ай, мен анда Москвадагы балама чалып келдим. Ай, балам, ай, кандай жүрөсүң? Ай, ал жакта кызы чогулат экен Москвада. Ай, Сарсанов балам, кел Кыргызстанга. А, макул, жашалыңыз. Балдар, уктуңарбы, биякта митинг болот экен. Чын эле? Чын эле эшикке чыкпагыла. Милиция кармап кетет экен. Ушак эмес, чын эле. Балык башынан деген макалды көлдүктөр жакшы билет. Так ошол Ысык көлдүн айылдарынын бирин айтканынан кайтпаган айыл өкмөтү Бердикул башкарат. Ай! Шта! Акырынла, мен силерге көп сөйлөмөй жалгызмын. Жалгыз да бул. Мен силерге бул жерге чогултканымдын себеби, өйдөдөн болсо буйрук келди. Көчөлөрдү совет аттарын алып салып, жаңы кыргызлаштырган аттарды койгула деди. Эми баштайлы. Биринчи көчө. Мына бу биринчи көчө кимдин атынан коелу? Биринчи көчөнү мен чоң атамдын атынан коелу. Эмнеге? Убагында айыл курулуп атканда, ошо көчө салынып атканда чоң атам суу ташып берген. Туура, туура. Мен чоң атам атынан коелу. Себеп дегенде атам ошо иштегендерге тамак жеткизип берген. Сен атты чоң атаң суу ташыптыр. Сен чоң атаң тамак пиширип бериптир. Мени чоң атам ошонун баарын иштеткен. Мен чоң атам атынан коелу. Жети Булаков көчөсү. Экинчи көчө. Экинчи көчө. Кимдин атынан коелу? Бердикул. Экинчи көчөнү мен чоң атам атынан коелу. Эмнеге? Эң биринчи болуп туруп ошол жерге келип үй салып жайгашкан менин чоң атам болчу. Туурабы? Сен чоң атаң бул көчөгө биринчи болуп көчүп келиптир. Жалгыз үй турганда ал эмне? Көчөбү? Көчө эмес. Көчө эмес, ал үй да. Үй да. Менин чоң атам ошол көчөгө экинчи болуп көчүп келген. Ошол көчө. Эки үй болгондо эмне болот? Көчө болот. Көчө. Ошон үчүн менин атам келгенден баштап көчө болуп калган үчүн Мен чоң атам атынан коесуң. Жотбулаков 2. Жок, алып эле өзүң чоң атаң атынан кое бересиң көчөлөр баарын. Эй, мына Жетбулаков 1, Жетбулаков 2 кете берет да. Жана Америкадагы авеню 1, авеню 2 дегендей эле. Ошондой эле авенюда бирөөнүн чоң атасыдыр. По-моему, тиги Франклин чоң атасы эле авеню деген. Ошондой эле кете берет. Кете берет, ушунду 1, 2 деп кете берет. И улантабыз. Мына чоң көчө. Эми бул жанагы бул жерден кара жолдон кирип келген көчө да. Эми буга эми жакшы бир жакшы угула турган ат керек. Мына жакшы угула тургандар чоң атанын фамилиялары. Меники Байкүчүков. Байкүчүков. Жок, кедейлер жашаган жерде байкүчүктөр жүрмөк беле. Жок, деген. Бердигул, менин чоң атам атына тийишпе. Анда сен чоң атаң биздин көчөлөргө тийишпесин. Көчө коюлуп атат да, Байкүчүков кереги жок. Кирип келатканда эле Байкүчүков болуп. Дагы. Меники Абдималик Мамат. Абдималик Мамат. Сен эмне, биздин урпактардын тилдерин сындырган атасыңбы? Кереги жок анда, кереги жок. Кана, кана, баш деди кана. Сону кылган ат фамилияны эстебедим мен. Кимдин чоң атасы да жанагы? Ким? Айыл өкмөтүнүн чоң атасы да Жетимураков. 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 Кудайды карасаңар айланайын. Жетимураков 3 деген болбой калат экен да, туурабы? Болбойт да, туурабы? Болбогон. Болбой калат. Андан көрөчү муну Жетимураков кылалы да, буларны 2, 3 кылып салалы. Бул 2. Чечилди да. Бул 3. Кайра алдап кеттиңиз. Кайра өзүңөр кылат турбайбы? Сонун эле кылат атпайбы? Кана, кана, кана. Анда Абдымалик Мамат кылалы. Мамат, Мамат кылалы анда. Мамат кылат була. Болду, Жетимураков. Көчөлөрдүн аттарын койдук. Эми айылыбыздын атын коелу. Эми мына жаман көрсөт, жаман көрсөт. Өзүңө чечип койгун. Мен аралашпай эле коеюн. Өзүңөр эле койгула. Өзүңөр эле коюп алгыла. Чечип алгыла. Убагында мына менин чоң атам иштеп жүргөн айыл өкмөт болуп турабы? Өйдөдөн келген тиги совет учурунан келип туруп, о кыргызча аттарды орусча кылып которгула деген. Ошондо болсо менин чоң атам которгон бойчу. Ошол бойдон ошол ат турат. Сен азыр ошону эле кайра которуп койгула. Кана? Кыргызча кылып которосуң. О, болду. Кыргыз орусча калмак беле кана, туурабы? Орусча аты менен калмак кандай экен? Кыргызча которолу. Кана, биздин айылдын аты эмне азыр орусча айтып кой. Семиводинск. Семиводинск. Эми кыргызча которгула. Жети-Улак да. О, кандай? Жети-Улак. Ами ушуну ургургачы. Бул да окшошуп калгандай. Окшободу. Окшошуп калган да, это. Жети-Улак. Эми түз котордук, туурабы? Өзүбүз котордук. Ай, тийишкен жок. Баары болду, баары болду. Болду эке. Сиз күбө болдуңуз, туурабы? Бул бүттү. Айылдын атын койдук, көчөлөр атын койдук. Болду. Бул бажа тиги немени Кыргызстан деген анча эмес угулат, э? Бул Жети-Булакстан дебейлиби? Дыйкан, сен оюңду айтчы, кандай деп ойлойсуң? Ушуну Жети-Булакстан кандай болуп калат? Бет деген болуш керек, ай. Кыргызстан эле калсын. Кайда Жети-Булак? Макул, анда мен силерди угайын анда. Мен силерди угайын. Биз эми жанагы айылыбыз демократиялык айыл да. Демократияга. Анда Кыргызстан боюнча эле калсын. Кыргызстан боюнча эле калсын, э? Же Жети-Булакстан дейлиби? Болду, болду, болду. Болду, болду. Бак, Жети-Булакстан жакшы болчу. Кыргызстан боюнча эле калсын. Мейли эле, рахмат. Анан баса, Искен, Искен. Тиги дүкөн сенин аялыңдын атынан коюлат. Дүкөн менен аялымдын эмне тиешеси бар? Жөн эле ошондой коюлат. Анда Жети-Булакстан кылып турам анда мамлекет. Карыз жок да. Жок, жок. Болду. Башы мененки да. Жана бажам экөөбүз иштегенибиз катуу эмеспи? Биз алдын ала даярданып келгенбиз. Мына көчөлөрдүн аттары, иттери илип койгула, келгиле. Алып алып илип койгула. Сенин көчөң бул. Келгиле. Ушу менен чогулушубуз бүттү. Жарыялап койгула, тиги чоң ата чоң аталарга айтып койгула. Отура бербейм. Ой, турбайсыңар. Бар иштегиле. Жумуш көп. Ай, ай, келиндер, кыз келиндер, уй сагыла берип бар, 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 бар. Көргүн эми биздин угарман. Сыналгыдан көрө Кыргызстаным. Бир да чыгарылыш калтырбагын. Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дең, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин.